Мен турган көчө Ош шаарындагы Абакир уулу Төрөбек атындагы көчө. Ушул көчөнү бойлой эле оң тарапта, УАМ каналынын жээгинде бир топ курулуш объектилери жайгашып калган. Анын ичинде башынан айта турган болсок, дарыканалар, соода түйүндөрү, чайканалар, коомдук мончолор бар. Алардын баарына эскертүү берилип, снос иштери башталды. Ал эми бул тарапта забор жана чоң бир үй турат. Бул мурдагы Ош шаарынын мэринин орун басары Нурбек Сүйүнбаевичке таандык үй. Бул үй дагы толугу менен, коросу менен биригип, УАМ каналынын корук аймагында жайгашып калган. Эскертүү берилип, учурда үйдү бузуп, толук алып салуу боюнча макулдук болду. Бул жерден азыркы тапта забору бир тарабы бузулду. Андан сырткары канал тараптан ошол Нурбек Сүйүнбаевичтердин үйүнө кирген экинчи жагы, бул жагы атайын техниканын жардамы менен ачылып, үйүнө кирген тарап, бул жактагы ошол кухнясы, тосмолору бар тарап бузулуп, азыркы тапта ачылып жатат. Андан сырткары ошол үйдүн катарында каналдын корук аймагында эле бул жактарда дагы авто гараждар болгон. Бул гараждар дагы четинен алынып, тазаланып келе жатат. Баардык курулуштар алынып, турак үйлөр, мончолор баары алынып, жер тазалангандан кийин Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шерматович тапшырма берген: бул жерде көп кабаттуу турак үйдүн жашоочулары үчүн, ошондой эле шаар тургундары келип эс ала турган эс алуу багы курулмакчы.